Ассалому алейкум, урматтуу менин ата энем программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Талдык деген айылга келдим, Кара Суу районуна караштуу, Ош облусунун. Азыр бул жерде Мурат деген аксакал 85 жашка чыгып отуруптур. Мына ушул аксакалыбызды атайын Россия жергесинен күйөө баласы Мамат, кызы Жаңылай жана аны коштогон бир туугандары, кыздары, балдары баары куттукташып, мен азыр ушул жерге жетип келдим. Үйдүн босогосунда турабыз. Мени ким тосуп алды ошондо? Ушул жердеги укам, жеңелерим, агаларым баары тосуп, бүгүн кубанычтуу күндөрдө отурабыз. Жок, сиз кимиси болосуз? Мен Жанаргүл. Жанаргүл кимиси болосуз аксакалдын? Кичине кызы болом. Эң кичинекей кызы, Россиядагы эркеси. Эркеси. Жакшы. Россиядагы чоң кызы. Чоң кызы. Жаңылай эжем. 85ке. Анын кыздары мына уулу, оол. Могул баласы болот да, могу атабыздын. Урматтуу көрүүчүлөр, бир аз музыканы токтотуп турабыз, себеп дегенде бул эстелик үчүн, үй бүлөлүк архив үчүн тартылып аткан видео программа болгондуктан, азыр атабыз менен энебиз даярданып отурган болсо керек. Айттыбы, бирөө жарым айтпадыбы, ушинтип тарта аласыз ушундай программага деп? Азыр 10 мүнөт, сиз келгендин астында угуп калышты. Угуп калды да. Күттүрбөй бара калалы анын жанына, а? Жүрүңүз, кана, бисмиллахи рахмани рахим деп кеттик. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, айылда азырынча ошол тууган урукту, кошуна колоңду чакырып, бата алуу иш чарасы болуп атат. Эртең, кудай буюрса, чоң ресторанда тойдун эң негизги бөлүгү уланмакчы. Жүрүңүздөр, барып жанына. Агам. А, бул эң чоң тагасы. Аха, музыка коймой жок, а музыка коймой жок. Кеттик, жүрүңүздөр анда, басыңыздар. Ойбой, бул кимдер болуп кетти? Бул келиндер окшойт, а баардык кыздар окшойт, а. Биз атабыздын жанына барайлы. Мына комуз жерде отурган атабыздын жанына барайлы. Кандайсыз, ата, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр, жакшы. Комуз чертип отурасыз. Ооба, турабыз. 85ке чыгып отурасыз. Кудайга шүгүр, рахмат. 85ке эч бир окшошпойсуз го, ата, жапжаш көрүнөсүз. Спортсменсизби же эмнесиз? Жашыраакмын да. Жашыраак. Ата, Мурат аба, сиздин атыңызды бизге айтышты, балдарыңыз дешти дегендей. Мисалы, ушул Мамат деген күйөө балаңыз бар экен Москвада, Россияда. Ооба. Жаңылай деген кызыңыз бар экен, а? Ооба. Мына ушулар, ушул менин ата энем дагы ушул программага татыктуу деп, ушул мени жөнөтүштү. Рахмат. Калган балдар, кыздарыңыздын баары колдоп кубатташып жаткан учуру. Мына ошол балаңыз атама, кайнатама, кайната дебейт экен, атама депчи, ушу Мамат белегин берип берген, берип койсоңуз. Мынау ат белектин сыртын көрсөтүп койсоңуздар. Себеп дегенде «Байлыгым атам» деген жери бар да бул жердечи, «Байлыгым атам» деген жери бар. Анан эң негизги белек бул жерде. Азыр токтоп турабыз, шашпай турабыз бир аз, подарканы шашпай тапшырабыз, э. Мынакей, «Байлыгым атам» деген, бул Мамат деген күйөө балаңыздын атынан. Көрдүңүзбү, ичинде эң негизги, эң ыйык Куран китеби, кыргызчасы дагы жазылган, арабчасы дагы жазылган. Мына ушуну тапшырып коебуз, кол чаап турабыз баарыбыз мына коштоп. Ал эми дагы бир негизги белек, энебизге болгон билерик. Эне, кандайсыз, жакшысызбы? Бул өзүңүз канчага чыгып калдыңыз, эне? 76. 76га. Жапжаш көрүнөт экенсиздер, а. Ушул бойдон, кудай буюрса, 100гө чуркап чыгасыздар деген тилекти билдиребиз. Мына огул, мынакей. Иштетебиз мына таспен. Сууну ичебиз. Таспа. Бул белек эжемдин атынан белек. Ооба, мына жайнамазды жашта калып окуп, жашына калып таспа. Мына ушул Мына эжем белектери, мына жайнамаз. Жайнамаздары. Кайра салып берейин. Кайра салып, иреттеп салып койсоңуздар, иш чарадан кийин атабыз кеңири өзүнө керектүүсүн алып иштетет да. Бул болсо, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына билерик экен. Эне, бул дагы ошол, бул кимдин атынан болуп атат ошондо? Ошол Жаңылай эжебиздин атынан болуп атат. Бул дагы ошо Мамат күйөө балаңыздын Жаңылай эжебиздин атынан болуп атат. Мынакей, жакшынакай болгон, мынакей, сыртында «Бейишим апам» деген жазуусу бар. Көрдүңүзбү, эне? Колуңуздан түшүрбөй тагып жүрүңүз, а. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз «Менин ата энем» программасынын аманаттарын тапшырып жаткан учурубуз. Эми дагы бир жакшынакай бир белегибиз бар. Мына ушул үйдүн ээси дейт, сиздин балаңыз болсо керек бул. Ошонун баласы бар экен, ушуга велосипед белек тапшырып коелу ошол балага, ана. Мухаммед Алган. Ойбой, калпакты кийип, мынакей, жакшынакай болуп келаткан бала. Бул кимдин баласы? Кимдин баласы ол? Кимдин баласы болосуң? Фамилияң ким? Фамилияң ким, айтчы? А, мынакей. Фамилиясын унутуп Мынакей, калыпчы. бул велосипед мына ушул Бисмилла рахмани рахим. балага берилип атат, мынакей. Ана. Мынакей, айдайт, айдайт да, мынакей, мына ушул абжесинин атынан болду, мына Жаңылай эжебиздин, Мамат акебиздин атынан. Абже, рахмат де, абже. Ана, рахмат деп кой. Сиздерге. Рахмат, Алла ыраазы болсун. А, бир аз толкунданып атат. Рахматты кичине үйрөнүп алгандан кийин анан айтат, а? Жакшы. Кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу катышуучулар. Мынакей, ушундай белек бешиктерди тапшырып алдык. Эми атабызга баралы дагы, кичине бир маек алалы энебизден. Андан кийин келген конокторго сөз беребиз. А, ата, канчага чыктым дедиңиз эле? 86га. 86га. 85те. Канча балаңыз бар, канча небере, канча чебере, кыбыра дагы болсо керек? Кыбыра жок. Эми болот, кудай буюрса. Чебере бар, а? Чебере. Канча балаңыз бар, ата? Сегизде. Сегизде балаңыз бар. Канча небереңиз бар? 40та. 40та. Канча чебереңиз бар? Чебере 15, 15. Эсеби жок боло берсин, улана берсин, а, ата. 20 бар да. 20 бар. 85 жашка чыкканга чейин эмне жумушту кылдыңыз, кандай турмушту баштан кечирдиңиз, ата? Турмуш эми ошо рабочий болуп эле жүрөбүз. Союздун убагында ар кандай жумуштарды кылдык, мээнетти кылдык деңиз, а? Ар кыл иштерди кылып жүрдүк. А, жакшы. Эми ошол мезгилдеги бир баягы бир мындай бир учурлар өткөндө, тагдырдын ууш кыйыш учурлары туурабы? Ошол мезгилдерден бир аз учкай айтып берсеңиз, кантип бактыңыз, кантип чоңойттуңуз үй бүлөнү? Онда кыйынчылык замандар эле деп алам. Көп кыйынчылыктар тарттык. Өйдө бастык, ылдый бастык, жакшы жамандыкты яң көрдүк, ар кыл турмуштарды өттүк деп алам. Эми Кудайга шүгүр, ушу балдар үчүн. Кудай эметкен экен, Алла эметкен экен, чоңойтуп койду да. Ооба да, ушу кеңейип, мына ушул армияны түздүңүз, э? Балдарынын колуна, балдары. Кудайга шүгүр, ушу балдарга ошентип чоңойгондон кийин бизди ызат кылып, ушинтип той кылып, бизди ушинтип тартып жүргөндө балдарыма чоң рахмат. Балдарымдын өмүрлөрүн берсин. Балдарым кызматын, ызатын көрсүн балдарым. Өмүрлөрү узак болсун, ден соолугу чың болсун. Кошо жашаган менен кошо жашап, өмүрлөрү узак болсун, жакшы күндөрдү, жакшы замандарды көрсүн балам. Ошо той кыларам, той кылып, небере, чебере, кыбыра көрсүн балам. Ушул буларам 100гө чыксын, чебере көрүп, небере көрүп, ошо балдарым. Өмүрлөрү узак болсун, ден соолуктары чың болсун, иши ийгиликтүү болсун, жолдору шыдыр болсун, жолдоштору кыдыр болсун, жолу ачык болсун, ак жол берсин балдарыма. Өмүрлөрү узак болсун, ден соолуктары чың болсун балам. Ай, Көп рахмат, балам. Рахмат, ата. Эми азыр жаныңызда турган энебизге сөз берели, эне. Мына өзүңүз эми көбүрөөк мына бала чакага мээримди көбүрөөк берген өзү эне болот да, туурабы? Ушунча Аллага шүгүр деймин. Ушу тилектериме жеткиргенине шүгүр деймин. Не тилегим, максаттарыма балдарым жете берсин. Бизди сыйлаган балдарымы Кудай сыйласын. Деген тилеген максатына жете берсин. Деген тилеген максатына жетип, бизди сыйласа, Алла олорду сыйласын. Тилеген максатына жетсин. Бала чакасы акылдуу балдар болсун. Ушу баласы акылдуу бала болсун. Не тилеген максатына жетип жүрө берсин. Тилек максатым ушул. Балдарым акылдуу болсун, мээри шубагалуу болсун, тилеген максатына жетсин, келин алсын, кыз чыгарсын, не тилеген максатына жете берсин. А, жакшы. Микрофонду кармап сүйлөй берсеңиздер болот, урматтуу көрүүчүлөр. Мына биз азыр энебизден дагы бир аз кыскачараак маек алдык. Ата, мына ушул бүгүн 85 жашка чыгып атыпсыз да. Ооба. Ушу 85 жашка чыкканга чейин ушул энебиз менен бирге түтүн булаттыңыздар, чогуу тириликти кылдыңыздар, чогуу балдарды тарбияладыңыздар дегендей. Энебиз деле жапжаш экен, өзүңүз деле жапжаш экенсиз. Азыр деле бир кызганасызбы энебизди, бир эки жакка чыгып кетсе, мисалы үчүн? Карылык дагы махабат пайда болгонбу? Качан пайда болсо, качан пайда болгон? Эми Жок, энебизди чындап эле кызганасызбы? Айтыңчы, мындай жүрөктөн, чын жүрөктөн айтыңчы. Кызганган жок, бул эле ошо жүрөбүз да. Сыр бербейсиз бирок. Ушундай ак куудай болгон энебизди каяктан таптыңыз эле? Кайсыл өрөөндөн издеп таптыңыз, ата? Буну издеп жүрүп, издеп жүрүп ушуга жолугуп калдым да. Анан жолукканда кандай элес калтырды сизге, кандай таасир? Бир жолукканда эле багынттыбы? Илгери заманда. Ата эне өзү эле алып келип берет эле, мына жакты мага келин деп. Базардагы буюм сыяктуу элеби? Мына ушуну аласың, болду, ушул жакшы экен. Аласың, болду. Бирок сиз энебизди көргөндө бир мындай жакшы көрүү сезими, демек, бул сиздики экен деген сезимдер пайда болгон да, туурабы, ата? Ата, бул үй бүлөлүк архив, бул программанын максаты ушундай тартылат да, кийинки муундарга сабак болсун иретте. Бир аз тынчыраак турабыз. Кийинки муун ушул сиздердин сөздөрүңүздөрдү, образыңыздарды көрүп туруп, анан тарбияланып кетсин, ата мээрими, эне мээрими деген ушундай болот экен деп бир сабак алсын деген максатта тартылат да. Ошон үчүн ушундай суроолор берилип атат. Туура, рахмат, балам. Армияга баргансыз да? Баргам жок. Барбадыңызбы? Ооба, баргам. Эмне себеп болду? Атам жакшы көрөт эле да, ошо барбайсың деп. Бир кой берип алып калганбы? Эми ушул жерден бир суроо пайда болот да, эне. Илгери сиздердин убагыңыздарда ушул армияга барбагандарга оңойчулук менен ынай бербечү экен да, мисалы үчүнчү. Сизде кандай болду бул жагы? Биз унаган. А сиз сразу көрүп унадыңыз, карасаңыз, кудай раңдуу. Азыркы тил менен айтканда, бир красавчик турат. Ооба, сүрөбөйт. А, жакшы. Эми бул суроолор, бул тамаша иретинде алынып атат тасмага. Себеп дегенде, мына ушул сиздердин күлкүңүздөр менен, сиздердин ушундай сүйлөгөн сөзүңүздөр менен өзүңүздөрдүн кан жаныңыздардан жаралган балдар азыктансын, сагына турган болсо, мисалы, Жаңыл эже сыяктуу кызыңыз, мисалы, ушул сиздердин видеону көрүп, кусалыгын жазсын деген максатта тартылып атат, ата. Туура, рахмат. Бирөө жарым айтты беле ушул менин ата энем программасы келип, сиздерди видеого алат, тасмага алат деп? Үйдө бала айтты. Балдар айтып атты эле. А, балдар айтып атты эле. А, жакшы. Эми азыр сөздүн калган бөлүгүн ушул жерге келген конокторго берели. Сиздердин ушул иш чараңыздарга келген конокторго берели. Ана эжебиз сүйлөйбү? Эже, сиз кимиси болосуз? Мен аяшы болом. Кымбаттуу аяшым, муштайыбызда бирге жүргөн ушу досум, аяшым бактылуу болуп, кудайга шүгүр, мына балдары чоңоюп, эрежеге жетип, ушу кыйналып кысталып чоңойтот баланы. Жөн эле өздөрү чоңоюп калган жок. Булардын мээнеттери көп. Уши кылып, ушу жаркырап жайнап, ушулардын мындан кийин дагы каарылыктарын мына сүрүп аткан ушул балдары жакшына болуп, өзүнө окшогон мээнеткеш, таза кандуу, жакшы, эс акылдуу балдар болуп, кыздар болуп чоңоюшту. Ушу кыздарына, балдарына, неберелерине чын ыкласымдан ушу аяшымдын балдарына рахмат айтып, ыраазычылыгымды билдирем. Ушу аяшым менен досумдун атынан рахмат, балдарым. Ушунча кылып баардыгыбыздын балдарыбыз ушундай кылып жаркырап жайнап, тойлорду кылып, бизди дагы ушундай кылып видеолорго тарттырып, ошондой кылса, биз дагы балдарыбызга, неберелерибизге ыраазы болобуз. Рахмат, айланайындар, ушунча келин алышты, ушунча кыздарды беришти. Мына жаркыраган келиндери ак көйнөктөрдү кийип, жаркырап, ушу атасы менен энесинин пешенесинде турат. Ушуларым жаркырап жайнап, ушу атаңар менен энеңердей болуп, силер дагы сый урматтын үстүндө жүргөн жакшы жубайлардан болгула. Болуп эле атасыңар эми, кудайга шүгүр. Мындан кийин дагы өмүрүңөр узак, ырыскыңар чоң болуп, ата энеңерге окшоп жаркырап жайнап, ата энеңердей болуп, силер дагы ушундай жакшы ак көйнөктөрдү кийип, чал кемпир болуп, бизге окшогон ошо аяштарыңар жаныңарда отуруп сүйлөп, ушу тойлордун, сыйлардын урматы болуп жүргүлө, балдарым. Ай, рахмат балдарыма. Рахмат, мына энебиз дагы аябай сонун сүйлөдү, жүрөктөн чыккан сөздөрдү ыролоо да. Мына эми эжелерибизге сөз берелиби? Кана, эже, сиз кимиси болосуз? Майли. Микрофонду жөн эле коюңуз, иштебейт экен микрофон. Болуптур, майли. Тоюңар тойго улансын, балдардын күнүн күчүн көргүлө. 80ге чыкса, эми 90го, 100гө чыксын. Кудайым өмүрүн берсин, бала чаканын күнүн күчүн жакшы тойлордо жакшылыкта көрө берсин. Ай, рахмат, эжебиз. Кана, сөз сизде. Эми куда кудагыйлар, силер эми балдарыңар эми силерге окшогон ынтымактуу, бала чакалуу боло берсин. Силердин жашыңарга жетсин менин күйөө балам, сиңдим, бир тууган укам кызы Садакуловдор. Ушу атаңарга окшоп, энеңерге окшоп, ушу жашка жеткиле. Силер дагы балдарыңар силерге окшогон сыйларды көрсөтсүн. Тапканыңар дайым тойлорго жакшы күндөр көрө берсин. Бактылуу болуп, силер эми ушундай 100гө чыгып жашагыла, Садакуловдор. Рахмат. Ай, рахмат, энебиз, рахмат. Кана, кол чаап турсаңыздар, жакшы болот эле ар бир сөзгө. Менин кудагыйым, кудагым кайтип эле өзүмдүн акам болот, тейке. Эң кичине баласынын кайненеси болом. Ушу кудагыйым менен кудамын. 85 жаш юбилейи кут болсун. Ушул жашка жеткенче балдарды канчалык кыйынчылык менен чоңойтушту. Эми оозурун көрүшсүн, ар дайым бактылуу болуп, төрдүн көркү болуп, байпайып, уулдун урматын, кыздын кызматын көрүп жүрө беришсин. Көрөт деген ушул, мына көрүп атышат. Келиндери катар турат, кыздары катар турат, балдары катар турат. Баардыгы бир болуп, бай болуп, бар болуп жүрө беришсин айла. Ай, рахмат эле, айтканыңыз келсин. А мынакей, кийинки эле мына эже. Ушу жездем менен эжем бүгүнкү юбилейи кут болсун. Мындан кийин дагы өмүрлөрү узун болуп, Кудай берген жашты жашашсын. Кудайым, ушу балдары, кыздары дагы бактылуу болсун, ушу жакшылыктар боло берсин ушул үйдө дайыма. Ай, рахмат, эже, рахмат. Талдыктын адамдары аябай кыска, бирок нуска сүйлөшөт экен. А келиңиздер кана, сүйлөй бериңиздер. Ушу акабыз менен эжебиздин 85 юбилейи кут болсун, тойлору тойго улансын, ушу балдарынын күнү күчүн көрсүн. Ушу той кылып аткан менин сиңдим менен күйөө балабыздын дагы өмүрлөрү узун болсун, ушулар дагы балдарынан сый урмат көрсүн, дайым бактылуу болуп жүрө беришсин. Бактылуу болуп жүрө беришсин. А урматтуу көрүүчүлөр, кана, эжебиз. Куда, кудагыйлар, бүгүнкү торколуу тоюңар кут болсун, 85 жаштык юбилейиңиз кут болсун. Куда экөөңүздөр тең арып, тең карыгыла, балдардын урмасын көргүлө, дайыма ушу балдардын жакшылыктарын көргүлө. Балдарыңыздардын дагы ушу жакшы күндөрү болсун, кошкондору менен кошо карышсын, сиздердей ак чачтуу, сары тиштүү болсун, силерге окшоп өнүп өсүп, небере чеберелерди көрүп, уулдун урматын, кыздын кызматын көргөн жакшы келиндерден, уулдардан болушсун. Ушул бүгүнкү той кылып аткан күйөө балабыз менен кызыбыздын дагы кармашкан колдору түбөлүккө бирге болсун, өмүрлөрү узун болсун, уулунун дагы өмүрү узун болсун, кыздарынын дагы ден соолуктары чың болсун. Дайыма ушундай ак тойдо, жакшы күндөрдө, жакшы дасторкондордо жүз көрүшүп жүрө берелик. Ушу келиндериңиз, балдарыңыз дайыма сиздерди сыйлаган жакшы уул кыздардан болсун. Тоюңуздар дагы бир ирет кут болсун. Жарым эми эртең ресторанга коюп койдуңуз, а жарым сөздү. Урматтуу көрүүчүлөр, кийинки сөз кезегин берели. Келиңиз эми. Кана, жакыныраак келип сүйлөйлү, мүмкүн болушунча атабыз менен энебиздин жанын, колун кармайбыз, туурабы? Ортосуна отуруп алам керек. Кана, сиз кимсиз болосуз, эже? Биринчиден, ассалому алейкум. Ушул бүгүнкү тойдун себепкерлери акам, жеңгем, уулубуз Мухаммедали, үй той, сүннөт той кылып аткан укам эле деп коеюн эми, кайным десем алысыраак болуп кетет. Кубаныч, Гүлзада, тоюңар той кылансын, ака, юбилейиңиз кут болсун, жеңгем, сиздин дагы ушу тоюңуздар той кылана берсин. Анан эми эмне дейин, ушу биринчиден акам менен жеңгеме ушу бекем ден соолук, узун өмүр берсин. Аллахым канча өмүр берсе дагы, ошону татыктуу жашап өтүштү насип эткен болсун. Ушу бала чакаларына дагы ыймандарын бекем кылып, жүрөктөрүнө хидаят берсин. Аллахым, азыр сүйүнүп атабыз, умрага эми сертификат алышыптыр, сертификаттар кут болсун. Ака, мен алдыга жаман умтулуп алыпмын, мындайраак кылгылачы. Анан балдарыңыз ар дайым эле ушундай уул кыздарыңыз, келин күйөөлөрүңүз, неберелериңиз менен ушулардын төрүндө байпайган байбиче болуп, аман болуңуздар. Бир жагы эжем, жеңгем, бул жак болсо анан кудагыйлар, сиздер да ар дайым ушу жакшылыктарда жакшылыгыңыздарды тең бөлүшүп жүрө бериңиздер. Ошону менен бирге эле эми ушу алыстан баягы кыз бала экен, ушундай кыз бала мээримдүү, боорукер болот экен. Ушу укам деп алыстан ушу жолдомолорду алып бериптир. Анан ошо кыз да эсен болсун, ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ушу күйөө бала Мамат экөө тең арып, тең карып, ушулардын балдары дагы ушу өздөрүнүн укаларындай, бир туугандарындай күйүмдүү болсун. Жок, ошондо азыркы ажылыкка сапар сертификатын Мамат аке менен жаңылай жалып берип атабы? Балдары. А, балдары. Ошондой деп айталы, тура. Балдары эми ошону мына передачаны жөнөтүп аткан ошо кыз болуп атпайбы? Туура. Анан эми, уулум, силерге да рахмат, ушундай элдин керегине жарап, ар дайым аман болгула, ушундай аксакалдардын пата дубасын алып жүрө бергиле. Рахмат. Тынч болуңуздар баарыңыздар. Ай, рахмат, сонун сүйлөшкөн эжебиз дагы. Келиң эми, жанына туруп, ушул сиз кимси болосуз? Эң чоң баласы болом. Эң чоң баласы мынакей. Ата эне деген сиз үчүн ким мынакей? Бүгүн эми буга Кыйнада чейинки ортого отура элек, ортого отуруп коет. Атам, апам мынакей, кудайым. Мынакей. Мынакей. Менин жаным апам, жаным атам. Эми атама, апама тилегим, булар узун өмүр берсин, Аллахым, көп жашасын, 100гө чыксын, 100дөн өтсүн. Булар бизге тааныш тоо. Бизди ушуга чор чар кылып, ушул жашка жеткизди, баардыгыбызды үй жайлуу кылды. Бизди кыйнап, баягы эшен айткандай, бизде илгери кыйын неме болуп, кыйынчылык болгон, кыйналып чоңойтtu. Апам бир күн нан жапса, бир күн кир жууйт эле маалда. Атам кечке совхоздун ишин иштейт эле. Буларга кааларыбыз эми ден соолук, көп жашасын, бизге ушу таянч болсун, дайым төрүбүздүн көркү болсун, жакшылыктарга дайым бирге болсун. Ушу бир туугандар менен дайым ынтымак болойлу, эсен тынччылык болсун. Аха, колуңузда кармап турган бул сертификат, мына көргөзүп коелу. Сертификат алдык эле. Бери карап көрсөтүп койсоңуз, мына, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей умрага ден соолугуна сертификат алыптыр. байланыштуу барбайм деп калды, болсо апамызга жөнөтөт элек. Кудай кааласа, апам менен кудай кааласа, ажыга алып барабыз. Ден соолук берсе апам дагы. Ана сертификатты тапшырып коебуз атабызга, кол чабуулар менен жакшы. Тоюн кылабыз. Эртең дагы тойлор, кудай буюрса. Рахмат сиздерге да буйрусун. Бул кайтар дүйнө деп коет, бул сөзсүз түрдө кайтат. Сиздерге да балдарыңыздар ушинтип сюрприздерди тапшырып турсун да. Кана, ким баштайбыз дагы? Келиңиз, аке, сиз кимси болосуз? Мен экинчи уулумун. Жаңы эжемен. Кийинкиси, э? Ушу атам менен апамдын ушу 85 жылы менен куттуктайм, ата. Өмүрүңүз узун болсун, ушу балдарыңыздын биздин пешенебизге барып алып, тынччылык, аманчылыкта ушундай ойноп күлүп, ушундай ак тойлордун үстүндө күбөсү болуп жүрө берин. Жакшылыгыбыз, дөөлөтүбүз болосуз, байлыгыбыз болосуңар. Тынччылык, аманчылык каалайм, ар дайым биздин пешенебизге барып алгыла. Ден соолук каалайм. Мына ушул адамдар бар, сиздин жашооңуз, сиздердин жашооңуздар керемет туурабы? Биздин ден соолугубуз ушулар. Ушулар бар үчүн биз ушинтип жүрөбүз. Оорубай, сыркабай жүрө бериңиздер, пешенебизге бар болгула. Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Мынакей Мына бул менин кичине кызым ырдап берем деп атат. А, мейли, мейли, кана, илхом келгенде ырдап койсун, а. Чоң атаңды тебетек, чоң энемди элечек, сабаңды жакшы оку, силерде дейт келечек. Чоң энемди чыптама, бышырганы каттама, тамак ичип бүткөн соң айтат дайым бат. Сонун, сонун, бул өтө сонун. Азамат экен, азамат экен, азамат, азамат экен. Кана, кийинки сөз кезеги. Эркектер сүйлөп бүтсүн деп атат окшойсуздар, э. Ана бүгүнкү канчанчы бала болосуз? Мен үчүнчү баласы болом. Ушу биз каалоорубуз, атам ден соолугун берсин, биздин пешенебизге бар болсун, өмүрү узун болсун, ар дайым биздин пешенебизге бар болсун, ден соолукта болсун. Ден соолукта болсун, а. Апам экөө бирге жүрөбүз. Ай, рахмат. Пешенебизге. Рахмат. Мынакей, мындан өткөн бактылуулук жок да, туурабы? Кадимкидей сагынасызбы, мисалы, бир жактарга кетип калса же бир сапарларга чыкса? Албетте да, биринчи ушулардын батасы менен биз ушинтип жүрөбүз, батасы берген үчүн биздин пешенебизге бар болсун. Ай, рахмат, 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 урматтуу көрүүчүлөр. Үчүнчү баласы, андан кийинки төртүнчү баласы дейт мынакей. Акебиз, бир башкачараак сүйлөп бериңичи сиз, башкачараак, мисалы, бир өзгөчө төгүлүп сүйлөп бериңичи. Өзгөчөгө окшоп атам ба? Өзгөчө адам экенсиз да. Ата, апа, силерге ушу чоң рахмат. Биз ушу канча ийгиликтерге, жакшы жакшы ийгиликтерге жетишсек, ошол силердин мээнетиңер. Силерге биз ыраазыбыз, ыраазы, чоң рахмат. Анан баардык эле ушу бир туугандарым, коло коңшулар, баардыгыңарга чоң рахмат. Ушу биздин жакшы маанайыбызды кошуп, шерик болуп, биздин көңүл көтөрүп отургандарыңыз. Ай, рахмат. Ана беттеринен өп, жытын жыттап дегендей жакшынакай кылып туруп. Мына бул башка кеп, мына сонун куттуктоо болду. Рахмат, рахмат. Мына кийинки кезек. Сиз канчанчысы болдуңуз ошондо? Бешинчиси, э? Бешинчи уулу болом. Бешинчи уулу болосуң. Ата эне деген сиз үчүн ким? Ата эне деген мен үчүн өтө ыйык, улуу заттар мен үчүн. Атам. Катуураак сүйлөйбүз, аке, мындай эркексиз го. Атам менен апамдын 80 Эме, урматтуу катышуучулар, бир аз ызылдабай туруңуздарчы, сураныч. Бул үй бүлөлүк архив тартылып атат, ошон үчүн бир аз угуп турсаңыздар, э. Атам ушу бүгүнкү 85 жыл тою менен куттуктаймын. Атам менен апам ушундай бизди чоңойтуп өстүргөн экен, ушуна баардыгыбыз сүйүнүп. Атам менен апам ушу тойлор той улансын, ушу да тойлор улансын, тоюна ушундай жакшылыктардын үстүндө эл журт менен, кошуна менен ушинтип тойлорду өткөзүп берели. Дайым ушундай жакшы нерселерге келтире бергиле. Сиздин атаңыз кандай адам? Өзгөчө касиеттери бар. Апаңыз кандай адам? Ушуларды бир кошуп айтып кетсеңиз. Менин атамдын касиети өтө мындай өзгөчө адам. Мындай адамды табыш кыйын болсо керек деген ойдо мен өзүмдүн оюмда. Бул дүйнөдө жок мындай Мындай адамдар. адамды бул дүйнөдө табыш кыйын мен үчүн. Бул атамдай адамды табыш кыйын. Атам мен үчүн эң сыймыктуу адам, эң жакшы адам. Апам да мындай бул дүйнөдөн табыш кыйын. Апамдай апамды мен таба албайм деген ойлойм да бул дүйнөдөнчү. Туура айтасыз. Апамдай апам болушу канча адам, канчадаган адамдардын өзүнө насип болсун апамдай апа болушу. Апам ушу тогуз баланы төрөп өстүрдү, тогуз баланы бакты, чоңойтtu атам экөө. Мен ушуларга сыймыктанам. Ай, рахмат. Мынакей, мен ата энем менен сыймыктанам дейт баласы. Ана эжебиз. Мен эки кыздын кичүүсү, эркесимин. Эркеси болосуз, э. Кана, бир төгүлүң эми, жарыбыз өтө бир өзгөчө сүйлөсөңүз. Аллахтан ден соолук сурайм. Ушунча ушул күндөрдү көргөзгөнүнө миң бир шүгүрлөр кылам. Мындан кийин дагы ден соолуктарын бекем кылсын, биздин бактыбызга бар болсун. Жараткан секундта, минутта эч кимге муктаж кылбасын, ден соолуктарын берсин деп көп дуба кылам Алладан. Ушинтип кучактаганча бир куплет ыр созуп бербейсизби? Кандай дейсиз? Ырдам. Ата эне мынтип кучактап отуруп ырдаш, бул өзүнчө керемет, бул кайталана бербейт. Бул күндө келип кучактайм десеңиз да, кучактаттырбайт булар. Азыр мына моменти. Бир куплет ырдап коюң, мына. Кайсын деп айтып? Онун эми атабыз комузун даярдап турат, азыр мен ырдайм депчи азырчы. Ооба, таппай атам, текстин таппай атам азыр. Чогурдайсыздарбы? Мейли, анда чогурдасаңыздар, анда анан көрөбүз. Келиңиз анда, эң кичүү баласы, бүгүнкү тойдун ээси. Мейли эми, кана. Эң кичине баласы. Эң кичинекей баласызбы? Эң кичине баласы. Чындап эле? Бир жактан кулагым чалып, небереси деп чалып аткан что. Эң кичине баласы. Азаматсыз. Себеп дегенде, бул адамдар сиз ата, апа дейсиз, туурабы? Ушул адамдар бакты сизди, чоңойтtu, ушул эрежеге жеткирди. Кана эми, бир жакшы бир ой, тилек, максаттарды. Сиздин сөзүңүз кийинки ушу сизге окшогон жаштарга сабак болуп калсын. Ушу мен ушул эрежеге жеткен ушу чоң атам менен чоң энем болот. Мен атам менен сыймыктанам. Атам менен чоң энем, энем менен сыймыктанам. Биз дагы ошо Кудайым насип кылып, ушулардын жашына жетели. Всё. Мен атамды жакшы көрөм. Эмнеси менен эсте калат да, мисалы, ушул эки адам сиздин өмүрүңүздө? Бул атам, бул эң мээримдүү адам бул дүйнөдөгү, эң биринчи орунга коем. Эмне болсо дагы бир атам ойлойм. Атам бул биринчи болуп ушу тарбия жагынан эсимде калган. Жакшы жүр деп, жакшы неме кылбай, жаман балдар кошулбай деп, жок, жакшы тарбиясын берген. Биз атабыз менен сыймыктанабыз. Азыр деле эркелеп, кадимкидей уланып Азыр келатат. деле, ооба, азыр деле эркелеп астына. Пенсиясы эсиңизде барбы, пенсиясы? 1000 сом, 2000 сом бергендер. Эсимде бар. Көпчүлүк неберелеринин сөзү ушунда да, мисалы, өзү негизи өзүн жакшы көрөм дейт. Анан сөзүн жакшы көрөм дейт, анан пулун жакшы көрөм дейт да. Ушу эки адам бар, сиз пулсуз калбайсыз, Кудай буюрсачы. Ай, жакшы. Кана, келиңиз эми. Бул, урматтуу көрүүчүлөр, менин угушумча, мына ушул тойдун, үйдүн ээси, ата эненин. Багуучусу деп да койсок болот. Мисалы, ушул бала, кудай буюрса, мына ушул мырза, ушул акебиз эртең чоң ресторанда той берген атыптыр. Ушул Мамат агабыздын кайниси, бир тууган Жаңылай эжебиздин бир тууган иниси, ушул эки адамдын эркеси деп да койсок, туптуура болот да. Кана, эми сиз үчүн ата эне деген ким? Ата энем эң ыйык, эң улук мен үчүн. Аллахтан кийинки эле ата энем да. Ошо ата энеммен сыймыктанам, аябай жакшы көрөм ошо. Ата эне үчүн баардык нерсеге даярсыз? Баардыгына даярмын. Кудай кааласа, умрага атам экөөбүз чогуу келип атабыз. А, экөөңүздөр чогуу барып атасыздар умрага. Кудай буюрса, бир чоң милдетти. Энебиз эми ден соолукка байланыштуу. Ден соолугуна байланыштуу бара албай калды. Кудай буюрса, эне, кийинки сапар сиздики экен да сапар. Анда бир кыз алып барса керек, а, энебизди. Атабызды, кудай буюрса, ушул Меккеге барганда жоонубузга көтөрүп жүрүү ниети барбы? Иншалла, атам өзү жакшы, көтөргүзбөй эле, ден соолугу жакшы, өзү. Жок, көтөргүзбөсө да, көтөрүп кое бериң, сүйүнтүп, кубантып дегендей, туурабы? Себеп дегенде, сизди ушул жашка чейин көтөрүп жүрөт да атабыз, апабыз да көтөрдү. Көтөргүлү кубасын, өзү басканга жеткирсин да. Жок, эркелетип дейм, эркелетип да, баягы кубаныч кылып, баягы сизди, мисалы, эркелетип чоңойтуп да көтөрдү, туурабы? Ошол сыяктуу. Канча күн көрбөй калсаңыз, сагынып каласыз кадимкидей. Ата энеңизди сагынып ыйлаган күнүңүз болдубу? Ооба, мен өзү дальнобойщикмин да, узактарга жүрөм, алыстарда иштеп жүрөм. Бир айлап, айлап, айлап үйгө келбей калам. Сагынып келесиң. Аябай сагынып келем да. Келип эле экөөнү жыттап баштайсыз. Башкача сагынам. Башкача, аны сөз менен жеткирүү мүмкүн эмес. Туура айтасыз, туура айтасыз. Эми ушул эң кичүү баласы катары да. 85 жылдыгы, апамдын 77 жылдыгы, экөөнү белгилеп, мен өзүмдү аябай бактылуу сезип турам азыр. Албетте. Ата энем Мындан бар, өткөн бир бактылуулук жок. туугандарым бар. Ошо Россияда бир эжем калды келбей, калганын баары келди. Ошол эжеме дагы салам жолдойм ушу эфирдечи. Ден соолугу чың болсун, жездем дагы экөө бактылуу болсун. Алардын дагы уул үйлөп, кыз чыгарсын алар дагы. Ошолорго кызмат кылыңыздар сиздер дагы, ата энебизге алар кызмат кылсын дегендей. Рахмат. Мынакей, кичинекей баласынын сөзүнө ортоктош болдук, а. Сонун сөздөр бул, сонун учурлар бул, мындай учурлар кайталанбайт. Мынабы күйөө балдарына сөз берип атабызбы? Эми күйөө баланы пайгамбарым сыйлаптыр дейт. Мына күйөө балдар деле келип, ушинтип балдары сыяктуу кучактап отургусу келет экен, а. Өзгөчө күйөө балдар бар экен мынакей. Айтыңыз эми, ушул эки адамга күйөө бала болгонуңузга нааразы эмессизби? Иши кылып, анда айта бериңиз анда бир жакшылык нерселерди. Атайын ушу юбилейиңер кут болсун, ушу пешенебизге бар болгула, дайым ушу биздин төрүбүздө отурсун. Катуураак сүйлөң, энебиз менен апабыз укпай атат, катуураак сүйлөң. Төрүбүздө отурушсун, ушу ден соолуктары чың болсун. Ошону менен бирге ушу Кубаныч кайнынам той кылып атат экен, ден соолугу чың болсун, үй бүлөсү менен бактылуу болсун, дайым бизге келип ушу эшиги ачык болуп жаркырап жүрө берсин, атам менен бар болсун. Ай, рахмат. Кана, кийинки кезек. Кана, эң чоң небереси экен, а, мынакей. Эң чоң небересине сөз берели. Бирден бирден сүйлөй бериңиздер, себеп дегенде, бул орундук өтө баалуу орундук. Ошон үчүн келиңиз эми, кана. Каалоо тилек. Каалоо тилегим, чоң атам, чоң энем бар экенине сүйүнөм биринчи. Ушу чоң атам, чоң энем барына бактылуумун. Чоң атамдын сый эмесинде, ордунда жүрдүк биз. Дагы эле жүрөсүз. Дагы эле жүрөбүз, кудай кааласа. Баягы жүрдүк биз десеңиз, биз сизди эле бир 70-80ге барып калгандай элестетип калдык да. Ошон үчүн азыр дагы сиз жүрөсүз, мисалы. Чоң атам, чоң энем бар экен, ошого кудай кааласа, мен бактылуумун ошол менен элечи. Ушул жаштарга жеткирген. Дубасы өзгөчөбү сиз үчүн, э? Мисалы, алыска чыкканда, мисалы, дуба алып, жакшылык иш баштаганда сөзсүз ушулардын дубасы аркылуу ишке ашып атабы? Алыска чыкканда эми келип турам. Кээде эч кимге айтпай деле келип турам атама. Сюрприз кылып. Эң улуу небереси катары кандай сюрприз кылдыңыз сиз, ушул өзгөчө бир ата, ушу атабыздын, апабыздын эсинде кала турган? Өзгөчө сюрприз кылган. Эми кыласыз, а? Шоктомонун болсо деп билбейм. Башка жакшы сюрприз кылган. Шоктонгон учурлар ал эми мыйзам ченемдүү көрүнүш, бирок ошол мезгилде ошол жаман жолго азгырбай, атабыздын жакшы тарбиясын алып, мынакей жакшынакай жигит болуп чоңойдуңуз, мисалы, туурабы? Үй бүлөңүз бар чыгар балким, туурабы? Же эми үйлөнөсүзбү? Эми үйлөнөм. Атабыз той болот экен жакында, кудай буюрса, аз калыптыр. Айтып атасызбы эртерээк үйлөн деп? Рахмат. Ошол күндөрдө атабыз менен апабыз сиздин төрүңүздө көрүк болуп отуруп турсун, э. Ошол ниеттер ишке ашсын. Рахмат, чоң рахмат. Келиңиз, кана, эже, келиңиз. Сиз да небереси болосузбу? Ооба. Мынакей сизден бир эрке небереси болуп кетсиз да, мындай кылып эле батып кеттиңиз мындай эле. Кана, бир жакшы каалоо тилектерди айтыңыз. Мен каалоо тилегим абдан көп. Мен ушул күнгө жеткирген Аллах Таалама чексиз шүгүрлөр болсун. Чоң атам, чоң энем ар дайым бар болсун, ден соолукта болсун, биздин жакшылыктарыбызды көрсүн, эч качан оорубасын, эл журтубуз менен, айылыбыз менен тынч жүрө берели. Ай, Аябай толкунданып рахмат. Кана, беттеринен өп, жашынап куттуктап коюңуз, э. Кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу катышуучулар. Бул сөздөр дагы керемет сөздөр. Кана, неберелери, келиңиз, кана. Сиздин өзгөчө сөзүңүз, куттуктооңуз. Кайта, кайне, өмүрүңөр узун болсун. Бүгүнкү юбилейиңиздер менен куттуктайм. Ден соолугуңуздар чың болсун. Мен кичинекейимден бери багып чоңойткон. Ушунчалык улуу, ыйык адамдар, эч нерсеге алмашкысыз адамдарыңыз, э. Калганын жүрөк менен билдирип атат эне, жүрөк менен ата билдирип атат. Ушунчалык мээрим менен толтуруп чоңойтуп койгон экенсиз, мынакей. Көзүнөн жаш айланып турат. Бул кубанычтын көз жашы. Жаңылай апаңызга да салам жолдоп коюңуз, мынакей. Сагындыңызбы? Апа, мен сизди сагындым деп коюңуз. Мамат атаңыз дагы сагыныптыр, чын айтканда. Жакында келебиз дейт, кудай буюрса, аз калды дейт, кудай кааласа. Ай, рахмат, рахмат. Кана, келиңиз. Ким? Бул баласыбы? Бул атасын сагыныптыр да бала. Эркек бала атасын сагынат, а? Куттуктап коюңуз, кана. Куттуктап коюңуз, кана. Жок, бул кубанычтын, сүйүнүчтүн көз жашы деп коелу, мисалы үчүн. Мына атабызды аябай жакшы көрөт экен да, туурабы? Сиз бактыңыз да, сиз чоңойттуңуз, туурабы? Ар бир өткөн убактыңызга, күнүңүзгө ичи таарып атат неберелериңизди, чынын айтканда. Кана, беттеринен өп кой, кана, куттуктап, кана. Кол чаап коебуз, мындай куттуктоо. Бул өзгөчө куттуктоо. Азамат. Бир эки ооз сөз сүйлөп коеюн, куттуктап, кана. Кайне, өмүрүң узун болсун. Өмүрүң узун болсун. Жакшылык болсун. Чоң ата. Тайта, сизди өмүрүңүз узун болуп, биз менен жакшылык болуп, биз менен Тынч туруңуздар. Ай, азамат, азамат, азамат. Бул ТикТокто жара турган куттуктоо болду. Кана, келиңиз. Сиз да небереси болосуз, э? Чоң атам менен чоң энем эң эрке небереси болом. Эң эрке небереси болосуз. Биринчи класстан бери 11-класска кадar ушул жерде окудум. Чоң атам, чоң энем тарбиясын алдым, ушул жерде чоңойдум. Ушулар менен бирге болдум. Мен мына көзүмө жаш келип кетти. Ооба, сөзсүз түрдө бул толкундануу, бул кубанычтын белгиси. Чоң атамдын, чоң энемдин тарбиясынан мен эч өкүнбөйм. Мага сонун тарбия беришти. Мен буларды жакшы көрөм. Булар менен чексиз байлыгым. Мен чоң атам бар, чоң энем бар, атам бар, апам бар. Мен кудайга шүгүр, эч нерседен кем эмесмин. Азаматсыз. Мен чоң атам, чоң энемди жакшы көрөм. Чоң ата, 85 жылдык юбилейиңиз менен. Азаматсыз. Кол чаап коебуз. Кол чаап туруңуздар. Анан эме, мен карындашым Мырдайым деп атты эле. Кана, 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 бери караңыз, кана. Карындашы Мырдаев дейт. Бул небере, чебереси болсоңуз керексиз, э? Кана. Небереси экен, Чоң ата, алтындай болгон чоң ата, чоң эне. Бүгүнкү юбилей тоюңуздар кут болсун. Эч качан оорубай жүрүңүздөр, 100 ашып жашаңыздар. Мен сиздерди жакшы көрөм. Ой, азамат, эй. Кана, ырдайсыңбы? Кана, ырдап бер. Кадыры билин энемин, кадырлап сыйлап келемин. Ак сүттү акташ кыйын го. Ушул сизге белегим, ушул сизге белегим. Энеке, менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгыны. Алып барам сизге ак жолу, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Ой, азамат, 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 сонун. Кана, келиңиздер, кийинки дагы небереси окшойт, а, мынакей. Чоң эне, чоң ата. Бир аз тынчыраак турайлычы, сураныч нарактан. 85 жылдык юбилейиңер менен куттуктайм. Мен дагы абдан бактылуу болуп отурам. Бул чоң атамдын төртүнчү баласынын экинчи уулу болом. Чоң атам, ушул убакка чейин бир жаман сөз укпадым. Чоң энем, чоң атам абдан жакшы көрөм. Ушул жеткизип, балдарыңарды ушундай тарбиялап, бизди чоңойтканда силерге да терең ыраазычылык. Дагы умрага барып келатасыз, жакшы барып келиң. Ал жака дагы жакшы ниет менен, жакшы максаттар менен. Ал жактан ошо ушул. Жакшы дуба кылып келиңиздер, э. Жакшы дуба кылып келиңиздер бизге дагы. Ай, рахмат, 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 сонун сөздөр. Кана, кимдер? Келиңиздер, сиздер кимдер болосуздар? Келиндер болот. Келиндер жамааты, келиндер. Экөөбүз сүйлөп коелу. Ооба, ошондой кылыңыздар. Кана, биринчи сөздөн баштаңыздар, анан ырдап бересиздерби? Биринчи сөздөн баштасак. Урматтуу ата эне, сиздерди бүгүнкү ушу тоюңуздар менен куттуктайбыз. Бизди ушинтип даражага жеткизип чоңойткондоруңуздарга биз ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге биринчиден ден соолук, узун өмүр, ошо ар дайым биздин пешенебизде оорубай сыркабай ден соолукта жүрө бериңиздер. Ай, рахмат деп туруп ыйлап койду. Анан кийин мынакей келин. Кайнатаңыз менен кайненеңиз жакшы көрөт экенсиз аябай, а, чын жүрөктөн аябай жакшы көрөт экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, келин менен кайнатанын мамилеси, кайнененин мамилеси мындан артык болсо, артык болсун, эч качан кемибесин. А, келиңиз, эже, сизге. Сиз да ыйлайсызбы? Кана, келиңиз. Ата эне, бүгүнкү маарекеңиздер куттуу болсун. Мындан аркы жашооңордо бакубат жашап, бактылуу өмүр сүргүлө. Силерге кааларыбыз келиндердин атынан бактылуу карылык, бакубат жашоо, мындан кийинки мындан дагы узак жашашыңарга биз тилектешпиз. Анан ошол азыр кичине ырдай, бир куплеттен ырыбыз бар, ошону ырдап. Сиздердин любой тапшырмаңызды аткарганга даярбыз. Себеп дегенде, бул империяны бар кыла турган да, жок кыла турган да мына ушул адамдар. Урматтуу көрүүчүлөр, моюн кагыш керек мынакей. Жок, чын эле буга эч иш албаш керек, туурабы? Атабыздын мактай турган сөзүбүз: бизди эч качан атыбыздан атабайт ушул жака чейин келип. Келиним Дайыма дейт, э? чакырганда балам деп чакырат, келин да дебейт. Биз ошол жагынан ыраазыбыз Балам дейт. атабызга. Аха, ай, рахмат. Калгандарыңыздар ыр менен кошуласыздарбы, э? Ата эне, бүгүнкү юбилейиңиздер кут болсун. Аллахым өмүрүңүздөргө ырыскы, береке берсин. Төрүбүздө дайыма жакшы дубаңыздарды берип, сый урмат үстүндө гана жүрө бериңиздер. Мен дайыма дуба кылам, анткени мен биринчи курсту бүтүп гана келгенмин. Мен толук кандуу билимдүү болушума ушул инсандар себепчи болду. Дайыма менин дубамдасыздар. Умрага дагы жакшы барып, жакшы дуба кылып, Аллахтын алдына көңүлүңүздөрдөгү болгон бүткүн нерсени чыгарып, бул дүйнөнү унутуп, Аллах менен жакын болуп, жакшыдан дуба кылып келүүңүздөргө мен чын дилден тилектешмин. Сиздерди аябай жакшы көрөм. Ай, рахмат. Мен ушул эң кенже келинмин бул семьянын. Азыр багып аткан мезгилиңиз. Ооба. Канчага чыгарам деп турасыз, кудай буюрса? Кудай кааласа, 100дөн ашышат го. Кандай секреттин тамактарыңыз бар? Аны бир Алла билет, бир өзүм гана билем. Секретин айтпайсыз? Ооба. Башкаларга айтпайсыз? Жашап туруучу. Кесиптештериңизге айтпайсыз? Бар, ооба. Ошол ушул эң кичине келин болуп, эң эркесимин. Бул үйдөн семьяма өтө сыймыктанам. Жакшы Пенсияны семья. сиз алат экенсиз да, пенсияны. Кайнагаларым, кайнэжелерим, абысындарым, кудай кааласа, абысындарым бир туугандай, эже сиңдидей болуп ээрчишип жүрөбүз. Мага көп нерсени үйрөтүштү. Эмне дейм, ошо апама, атама узун өмүр, 100дөн ашыңыздар ылайым, кудайым ошол жаштарга жеткизсин. Мына алыскы сапарга чыгып кетип атат атам. Жолдошум экөө сапарлары майсалдуу болсун, умралары кабыл болсун ылайым, тынч аман барып келишсин. Аман эсен келип калышсын да, барып келип. Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Ата, эне, бүгүнкү юбилейиңиздер куттуу болсун, өмүрүңүздөр узун болсун, оорубаңыздар, биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер ошо. Деп туруп ырдап коем дебейсизби? Кана эми, мына ушу, урматтуу көрүүчүлөр, келиндер мына ушул учурдан пайдаланып, бир жакшы чыгарма тартуулап берейин деген өздөрүнүн максаттары бар экен. Азыр ушул секундтарда ыр башталганы турат. Кана, музыканын коштоосун ырдап беребиз дейт. Баштадык. Алладан кийинки жеберим, жан атам, жан жүрөгүм, санамдын күч кубат демисиң, сүрөсүн тилегим. Калтырбас аязга, ызгарга, таянар тоо аскарым. Жан ата, жанымда сиз барда, жапжарык ар тагым. Ар качанда бийик көрөмүн мен башкадан. Менин атам, менин атам, эң жакшы адам. Менин атам, менин атам, эң жакшы адам. Ой, бияк зор болуп кетирбайбы? Ай, рахмат, рахмат. Вальске түшүшкөнүн билбейм, бир вальске түшүп койсун. Сөзсүз түрдө, мынакей, кана дагы бир куплет ырдап коюңуздар. Мына ушуну атабыз менен энебиз бир вальска түшүп койсун да. Кичинекей келин, бул келиндин айтканын кыла бериңиз, 100дөн ашасыз, кудай буюрса. Кана, вальска түшөбүз, вальска. Вальске чыгып. Калтырбас аязга, ызгарга, таянар аскарым. Жан ата, жанымда сиз барда, жапжарык ар тагым. Ар качанда бийик көрөмүн мени башкадан. Менин атам, менин атам, эң жакшы адам. Ой, азаматсыздар, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сонун көз ирмемдер, мындай сүртүмдөр, мындай тасмалар өтө баалуу болуп эсептелинет. Бир күн келет, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей ушул тасманы, ушул кадрларды миллион долларга да сатып ала албайсыздар. Себеп дегенде, бул мүнөттөр эч качан кайтарылбайт, бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Бирок мына ушул Мурат атабыз менен энебиздин балдарынын ата энесине болгон сый урматка мисалы Аллахым ыраазы болсо керек деген үмүттөбүз. Кудай буюрса, ажылык сапарыңыз да байсалдуу болсун, ата. Эми жанатан бери комузуңузду көрүп турабыз, жакшынакай кылып туруп бир ойноп берсеңиз, андан кийин сиздин батаңызды алып жыйынтыктайбыз. Же сүйлөй тургандар барбы? Бир куплет ырдап бер. Кана, атабызга бир сөз бер, бир жакшы ырдап бериң, кана, бүгүнкү жакшылыктын урматына. Кана, баштай бериңиз. Бир аз тынчыраак турабыз, э. Сууратын косту. Кана, ата, бир куплет ырдап коюң эми комуз мененчи, сонун кылып туруп, кана. Кана. Ырдай бериң, сонун кылып жазып атам. А, ошону ырдаң, кана. Келин үйрөтүп атат. Эмне дедиң? Агын чалчыка акептер келип кончу эмес. Айланып тодо биз жүрсөк, анча эле катуу болчу эмес, анча эле катуу болчу эмес. Бүгүн отурсаң чалчыка көк кептер келип кончу эмес. Көрүнүп тодо биз жүрсөк, көп эле катуу болчу эмес, көп эле катуу болчу эмес. А, көп жашаң, ата, көп жашаң. Ай, ай, ай. Дагы барбы? Болдубу? Ай, рахмат. Эми энебиз жооп кылып коебуз, а, эне, бир эки куплет ырдап коюң гана эми. Сиздердин ырыңыздар бул сиздер түзгөн армиянын гимни болуп калсын, а. Кана, бир сиңгил. Башы баткактыр, Акмарал жүнүн таштаптыр. Көркөмү сонун баламай, бүгүн той баштаптыр. Ой, молодец. Сонун. Акылдын башы баткактыр, көркөмү сонун келиндерим, бүгүн той баштаптыр. Эксклюзив ыр, мындай ыр чыга элек, бирок ору дагы сонун энебиз үчүн. Өтө сонун болду, эне, көп жашаң, эне. Кана, бул чүрпөлөрдүн, өспүрүмдөрдүн сонун ырлары бар окшойт, а? Кана, энебиз бир куплет ырдап коеюн дейт, кана. Эми биз ушунча жашка келип калдык. Мындан кийин бизге ыр болобу, болбойбу? Коюң, ыр көп болот эле. Тойлор көп болот. Ырдагым келип кетти. Ооба да. Намыстанып кеттиңизби? Намыстанып кеттим. Кана, эне. Ооба, аялымдын жанына отуруп ырдагылсам дагы, муну айланып бул күн келеби, келбейби бизге. Кана, эне. Ырдаса ырда эй, алайлык, каалаган жок бизде ай балалык. Куундуздай кара эй чачтарым, баратат бирден агарып, баратат бирден агарып. Агарган менин ай чачыма, өкүнбөйм өткөн ай жашыма. Кудайым берип ай ден соолук, балдарым жүрсүн эй жакшына, балдарым өссүн эй жакшына. Жайылоңдун аты эй миң жылга, жайылат койлор ай кыркырга. Жашоодо ырдап күлөйлү, жашабайт адам эй миң жылга, жашабайт адам эй миң жылга. Эне, кызганып атасызбы? Алабыз өткөндү кайдан эй табабыз? Өтүп ко кетти өмүрлөр, карызга кимден эй алабыз? Ооруйбу, жүрө бериң ушинтип, карызга кимден эй алабыз? Ата, намёкты байкап атасызбы, намёкту? Энебиз кызганып атат бери. Кызарып кеттиңиз го, эне, кызганып, коюңчу, эне. Эне кызганып. Ооба да, жанатан бери энебиз кызарып кетти, эне. Мына мен жанатан бери сиздин сөзүңүзгө баам салып атам. Мына жанатан бери аябай жакшы бир омоктуу, өзөктүү сөздөрдү айтып атасыз. Кудай буюрса, сиздин үйүңүздүн алдына дагы кирип барам, Кудай кааласа, аз күндөрү. Сүйлөшөбүз, сиздин үйүңүздө да тойлор болот, ырлар болот, ошондо да ырдайсыз, Кудай буюрса. Ошондой ниет кылалы. Энебиздин балдары барбы бул жерде? Жок. Анда экран аркылуу кайтарып коебуз, кайрылып коебуз. Эне, сиздин үйүңүзгө сөзсүз барам. Сөзсүз барып ошол жерде ырдатам, Кудай буюрса, тойлор болот. Жолдун боюнда эле мен. Болду, эне. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушу неберелердин ырына көңүл буралы, кана, баштай бардык. Уктабай күнү түнү өстүргөн алтын апам, биз үчүн мээнет кылган ал менин жалгыз атам, ак сүттүү актар бекем, жалгызым, жаным апам, бар болгула дайыма, ата энем бактыма, эркелеп мен жүрөйүн. Атам, апам жанымда бар болгула дайыма. Ата энем бактыма эркелеп мен жүрөйүн. Атам, апам жанымда жадырап жаз гүлүндөй жаркырап турсаң, апа, кайгыдан алыс болуп күлүп жүр күнүм. Атам, силер бар бул дүйнөдө, көңүлдө болбос капа. Бар болгула дайыма, ата энем бактыма эркелеп мен жүрөйүн. Атам, апам жанымда. Ай, азаматтар, сонун даярданышыптыр го булар, э. Урматтуу мына бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, мына энебиздин 70-80 жашта эле коелу, энебизди мисалы 80ге таяп калыптыр, атабыздын 86 жаш экен. Өзүнүн оозу менен уктук, 85 деп уктум эле бирокчу. Анан кийин бул энебиздин азыркы неберелеринин ырына кыздар маазында тартып коелу мынакей. Энебиз чыдай албай, кайнеси болобу, ошо намыстанып кетиптир да, эч ким кыздарбаган, эч ким кыздарбай койдубу. Сиздин неберелериңиз чыккандан кийин эртең ресторанда кыздарат эми, кудай буюрсачы. Бир куплетпи? Болду, эне, кана. Кары кез сонун турбайбы, небере жыттап жыргайлы. Тайэне десе неберем тамылжып кетет жиптенип. Тайэне десе неберем, ай, табылжып кетет күттенип. Бир пенсияны алып койдуңуз, ана пенсия кетти, уланта бериң. Кары кез сонун турбайбы, небере багып жыргайлы. Чоң эне десе неберем чок боло түшөт күттенип. Чоң эне десе неберем, ай, чок болуп кетет күттенип. Ырдай бериң, ырдай бериң, пенсия күтөйүн, пенсия уже чогулуп атат уже, ырдай бериңиз. Токтобоң, эне, токтобоң, токтобоң, мына пенсия бүтүп калсын. Балдарым болсо иштермин, кыздарым болсун билермин. Ээрчишип бирге жүрүшсө, ошондо менде не арман, ошондо менде не арман. Ой, азамат, болду, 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 эне, пулду чөнтөккө салың, пулду чөнтөккө салың, жакшы эле чыгыпсыз, эне. Кийинки айда пенсия албайт энем, кудай буюрса. Энелер ырдасын, аталарыбыз ырдасын. Бүгүнкү иш чара соңуна деле келип калды окшойт, урматтуу көрүүчүлөр. Эртең дагы мындан дагы кызыктуусу ресторанда уланмакчы. Мына балдар, кыздары, келиндери коштогон мына ушул тууган урук. Мага пара берип атасызбы эле жөн эле берип атасызбы? Энелердики эме болот, а? Сага дагы ден соолук Ошону айтам да. Алла узун өмүр берсин, келечегиң кең болуп, бала чакаң менен бактылуу болуп, ар дайым тилеген ой максатыңа жетип жүрө берсе дагы. Ай, рахмат. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, иш чаранын соңунда биз атабыз менен энебиздин жакшынакай болгон батасына орун берели. Себеп дегенде, энебиз менен атабыздын батасы менен мына ушул армия, бул жарымынын жарымысы болсо керек, келе албай калгандары дагы шартка жараша бир топ болсо керек, туурабы, ата? Өзгөчө мына ушул келини, күйөө баласы Мамат агай акебизге, келин кызы Жаңылай кызыңызга дагы Аллахым чексиз ыраазы болсун. Ошол кызыңыз менен күйөө балаңыз сиздин батаңызды күтүп отурат жанатан бери. Биз, урматтуу көрүүчүлөр, эмне үчүн байланыштыра албадык? Себеп дегенде, бул жерде интернет байланышы бир аз тоскоолдуктарды жаратат экен. Ошон үчүн биз түз Россия менен байланыша албадык, бирок азыр атабыз менен энебиздин батасын алып беребиз. Урматтуу Жаңылай эже, урматтуу Мамат аке, кана, келиңиздер, эми бир кол жайып бата бериңиздер, а. О, мен ошо балдардын баардыгы өмүрлөрү узак болсун, ден соолугу чың болсун, иштери ийгилик болсун, жолдору шыдыр болсун, жолдоштору кызыр болсун, пешенеси жарык болсун, жолу ачык болсун, Кудайым ак жол берсин, тилек максатына жете берсин, небере чебере кыбыра көрө берсин Алла Таала. Оомин, оомин, оомин. Эми эне эми Мамат менен Жанар өмүрлөрү узак болсун, ден соолуктары чың болсун, иштеген иштери ийгиликтүү болсун, ушу тилек максатына жетип берсин, небере чебере кыбыра көрсүн, тойлор кылсын баары, небере көрүп, чебере көрүп балдарым, ошо олар той кылсын, ниетине жетсин балам. Ошо тапкан ташкан баарын насип кылсын, балам. Өмүр болсо, ден соолуктары чың болсун, ойноп жүрө берсин. Амин, амин. Кара, энебиздин батасы эми, энелик бата. Бул да ыйык баталардын бири. Пайды неме кылып сарпай. Жаңгүл менен Мамат ошол жакта ак жол берсин, ден соолуктары чың болсун, не тилеген максатына жетсин, келерге шумалда өзү да той кылсын, тойлору тойго улансын, ушу эки баласы акыл эстүү балдардан болсун, кызы дагы бала бактылуу кыздардан болсун, не тилеген максатына жетсин, не тилеген оюна жетсин. Ушу Мамат менен Жаңгүл дагы ушу ниет максаты менен жүрө берсин, Алла Таала. Эң айтканыңыз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз жанатан бери энебиз менен атабызды сүйүндүргөнгө болгон аракетибизди кылдык. Азыр эми программаны жыйынтыктайбыз. Эгерде сиздердин да ушундай атаңыздар, апаңыздар болсо, анда куттуктаганга шашыңыздар. Себеп дегенде, пайгамбарыбыздын жакшы бир осуяты калып кеткен: «Ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы», — дейт. Мына ушул адамдар ыраазы болсо гана биздин иштер жүрүшөт, биздин жашоо керемет болот. Алдыдагы номерге кат жазыңыздар, өлкөнүн жети дубанына барып тартканга даярмын. Кудай буюрса, эртең кечинде Бишкек шаарына жолугабыз. Жакшы туруңуздар. Рахмат, балам, рахмат. Сен өмүрүң узак болсун, ден соолугуң чың болсун, ишиң ийгиликтүү болсун, болочок күнүгө өчкүлө, балам. Амин, айтканыңыз келсин.